Элең, акайбаган сыяктуу назик ырдайт экенсиң. Жаралган талант кемде кем, ыр менен берген элге дем. Сан кыргыздын эркеси Сапарбек концерт берсе экен. Ак таңдай акындар ордосу тартуулайт. Урматтуу Жалал Абад шаарынын тургундары, кадырлуу коноктору жана өнөрдү аздектеген улуу журт, маданияттын мыкты кызматкери, төкмө акын, манасчы Сапарбек Зулпиевдин сахнада 25 жыл чыгармачылык концертине чакырабыз. Концерттин коноктору: Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Абдували Акимбеков. Көңүлдөр, ой, көңүлдөр ысыгы келбейби? Кыргыз Республикасынын эл акыны Рахматулла Козукеев. Өмүр деген чиркинин өргө тартат дембе дем, далай жолуң аралаш жүрүп ырдалып, ала кыргыз элбеген. Абдыманап Сапаралиев. Бардыгын жыйып алып карасаң. Акбаралы Тасмай. Кетпесе жадыгап, кымыз ичпесе. Баштаган жоон топ ырча, кобончу, төкмө акындар коштойт. Концерт 2024-жылдын 2-март күнү Кочкор Ата шаарындагы маданият үйүндө саат 18:00, 3-март күнү Жалал Абад областтык Барпы атындагы Кыргыз драма театрында саат 18:00, 4-март күнү Өзгөн шаарындагы маданият үйүндө саат 13:00 башталат. Билет баасы 200 сом. Байланыш телефондору: 0999 33 03 02, 0507 507 604. Келип, жан дүйнөңүзгө азык алып кетиңиз. Качанкы качып кеткен агайып, анчалык ичиң ачынды.